Кабаулу Кожемкул атындагы спорт ордосу гуманитардык жардамды топтоочу республикалык штабка айланганына 4 күн болду. Бул кичи залдын ичи бир күндүн ичинде эле азык-түлүк кийим-кечеге толуп калып, алар уламдан улам Баткенге жөнөтүлүүдө. Шаар тургундары колдорунан келишинче кийим-кечектерди, азык-түлүктөрдү жана дары-дармектерди, ошондой эле акчалай жардамдарды ташып жатышат. Ыкчам түрдө түзүлгөн республикалык штаб өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен түздөн-түз иш алып барууда. Ага ылайык тиешелүү мекеме Баткендеги муктаждыктарга жараша биринчи керектелүүчү буюмдардын тизмесин берип жатыптыр. Бишкектеги штабтагы ага жараша күндө кечинде жөнөтүп жатат. Спорт ордосунун чоң залында азык-түлүк менен кийим-кечек өзүнчө-өзүнчө бөлүнгөн. Ал жердеги ыктыярчылардын айтымында жардамга кол сунуп келгендердин саны арбын болууда. Азыркы учурда бизде 50-ден ушул айлансак болот да, акыркы кичинекей бир оюнчугунан бери алып келип берип атышат. Биз кандай жардам болбосун азыр алып жөнөтүп жатабыз. Өткөнкү учурларда бир аз жанагы продукт, азык-түлүктөр абдан көп кетип, анан могул самын, сумун ушулса жаш балдарга подгузник ушул сыяктуу дары-дармектер керек деп көбүрөөк кайрылып жатышты эле. Мына акыркы маалыматтарыбыз боюнча бизге дээрлик бардык тармактагы гуманитардык жардамдар мындай кабыл алынат. Аллахтан ыраазы. Ай, молодец. Жети жаштагы Айсулуу сиңдилери менен кутучага акча топтогондоруна көп убакыт болгон. Каражат чогулгандан кийин ата-энесине кол кабыш кылып үй сатып алабыз деп үмүт кылышкан. Бирок Баткендеги жүрөк уушун алган окуяны көргөндөн кийин алар ата-энесине бул акчаны жардам катары берүүсүн суранышкан. Акча сурап, акча утуп өзүнө бирдейсе алабыз деген үчүн чогултуп чыккан былтыр кышта да. Ошол. Анан ата тиги тактап жакта Баткендеги элдерибизге жардам берели деп калды. Макул жана чогуу мамасы болуп чогуу чогуп анан болгон колдон келишинче жардамыбызды берип атабыз ошол. Ошол эле убакытта Бишкектин көчөлөрүн аралап жана соода борборлорунун алдында ыкчыярчылар акчалай жардам топтошууда. Биригели коомдук бирикмеси дал ушундай жол менен бир эле күндүн ичинде 100 000 сом чогултушуптур. Алар бир жуманын ичинде 1 000 000 чогултушууну пландашууда. Негизинен мынакей Баткенге канча сааттык жол? Эгерде продукт алсак эскирип кетиши мүмкүн. Жолдон азыр деле мына продукта көп жетип атат деп ок атабыз да. Жөн эле турушат да фуралар. Ошондуктан азыркы учурда биздин оюбузча акчалай дагы жардам көрсөтүлсө бул абдан бир жакшы нерсе болот да. Мисалы үйлөрүн курганга, кандайдыр бир нерселерин жапканга бир өтө чоң бир кошумча болот да. Ошондуктан акчалай дагы жардам көрсөтүлсө жакшы болот. Учурда балдардын укугун коргоочулардын лигасынан түзүлгөн топта Баткенден тынымсыз иш алып барууда. Аларга аймактагы 10-11 класстын окуучулары да ыктыярчы болуп кошулушканы белгиленди. Коомдук фонддун жетекчиси Назгүл Турдубекованын айтымында куралдуу кагышуунун кесепетинен көбүнесе жеткинчектер жабыркаган. Аларга кийим-кечектен тышкары психологиялык жактан көмөк дагы зарыл болууда. Мен айтып кетет элем, бүгүнкү күнү ушул Баткен облусундагы балдарга эгер жардам бергиңиз келсе, анда биринчиден ушул жайкы кийимдерди алып келип берсеңиз жакшы болот эле. Бул бут кийим, жайкы бут кийим, шортик, футболка, көйнөк, кепка, себеби деген балдар көп учурда азыр күндүн астында болуп атат, күндүн астында ойноп атышат. Анан аларды күн ушул ысык күндө алар сактап калыш үчүн деген ушундай өзгөчө жайкы кийимдер керек болуп атат. Учурда дүйнөнүн булуң бурчунда окуп, иштеп жүргөн кыргызстандыктары да куралдуу агрессиядан жапа чеккен Баткен элин колдоо максатында акча топтошууда. Алсак АКШнын Чикаго штатындагылар эле 85 000 доллар чогултушкан. Башка штаттагылар да 70 000 доллар топтошкон. Ушундай эле аракеттер Кытай, Туркия, Россия жана башка бир топ мамлекеттерде да уланууда. Чолпон Жээнбекова, Агзат Түлеев, НТС.